5 yıldan beri kuruluşu sozulup gelecatkan strategiyalık manidegi Bişkek Karabalta avtojolunun kuruluşu ayaktadı. Bu trassanı rekonstruksiyalo işi 2017 yılının aprel ayında başlanıp, bir yılda bitkörüü plandalgan, dolbordun smetasında karalbagan işler, oşondoy ele jol jeegindegi jaşagan jay turgundardın narazычылыгы kuruluştuu geçeңдетти. Mundan tışkarı COVID pandemiyası güç alganda, Kıtaylık jol salçu adistler çegaradan beri öt albay kalışkan, jol kuruluşun artka tartkan sebeptin biri da uşul. Президент Садыр Жапаров быйыл февральда Чүй облусуна болгон иш сапарынын алкагында реконструкция жумуштары менен таанышып, быйыл бүтүрүүнү тапшырган. Учурда курулуш 95% аяктап, калган каткан жумуштар жыл соңуна чейин толук жасалышы күтүлүүдө. Жолду Кытайлык компания салды. Анын эл аралык стандарттагы лабораториясы бар. Анда суу өтүүчү куур, тротуарга жана жолго басылган асфальт, латок, ортодогу тосмо дегенле курулушка тиешелүү бардык материалдан үлгү алынып, 28 күн сууда кармалат, сапаты ушинтип текшерилет. Эгер талапка жооп бербесе, ошол күнү аткарылган жумуш жараксыз деп табылып, кайра жасалат. Например, эле бетонду алсак, бир труба. Труба бирок чыгып калган учурда, биз ошо 28 күндөн кийин эгер ошол требунияларына жетпей калса, биз ошол 28 күндөн кийин ошол турбанын бракка чыгарабыз да, ал турбаны кайра алмаштырышат. Асфальт эгер брак чыккан учурда ошо асфальттын ошол күнү салынган участоктор болот да. Ошол эле асфальтты дагы ошондой эле болот. Ал эми жол салган подрядчы компаниянын үстүнөн көз карандысыз адистер көзөмөл жүргүзөт. Четелдик донор каржылаган долбоордун талаптары ушундай. Азия өнүктүрүү банкы каражат бөлүп, кыргыз өкмөтү тарабынан дагы 28 миллион доллар каралган. Текшергенде ар бир нерсенин өзүнүн стандарты бар. Бул стандарттар ГОСТ стандарты жана АШТО деген американский стандарт бар. Международный стандарт болуп эсептелинет. Бул эл аралык стандарт менен текшерилип турат ар бир материалдар. Бизден эсеп боюнча гарантийный срок өзлөрүнүн баа гарантийный срок деп берилет бул Кытайлык компанияга. Бул бир жыл ошол компания ошо көзөмөлгө алып турат, ошо жолду өткөзүп бергенден кийин дагы бир жылга чейин ошо дефектилерин эме алып турат. А так жол өзү Кудайга шүгүр эле жакшы эле турат көп жылга эле. Жол союз жылдары колдонууга берилип эскилиги жеткендиктен унаа жүрүүгө жараксыз абалга келген. Борбор менен Карабалта шаарын туташтырган магистралда күнүнө 50 миңдей унаа каттап, жолдун 80% калктуу конуштар аркылуу өтөт. Өлкөдөгү ири долбордун бири аяктап, аймактык байланышты бекемдөгө шарт түзүлдү жана аны менен бирге жол жээгиндеги инфратүзүм оңдолду. 45 чакырымга созулган жолдун курулушу 71 миллион доллардан ашты. Жалпы 6 чоң көпүрө курулду. 10 жер алдынан өтүүчү өтмөк жасалды. Анын 6 жаңы, 4 реконструкцияланды. 20 жол чырагы орнотулду. 43 чакырымга жакын аралык жарыктандырылды. Долбоорго ылайык баарына жол белгилери жасалды. 2124 жол белги каралса, бүгүнкү күндө алардын 2094-ү аткарылды. Жол чекесиндеги тротуар салына турчу тилкени кошпогондо жолдун туурасы 27 метр. Мындан сырткары жөө адамдар басып өтчү тилке жолдун эки тарабына тең салынып, 3 метрден 6 метр болот. Ал эми суу агы өтүүчү арыктар бетондон салынат. Жол менен кошо жарыктандыруу жумуштары дагы бүттү. Бул милдетти алган компания электр мамычаларын орнотуп, зым тартып, шам чырак коюп, жайдан тарта жол бою түнкүсүн жарык болуп калды. Жарыктандыруунун иш жүзүнө ашыруу 2021 жылы башталган. Жол бүткөндөн кийин, жол толук бүткөндөн кийин ошо 2021 жылы сентябрь айында куруу иштери жүрүп баштады. Ошондо 41.5 километр жерди жарыктандырдык. Бүгүнкү күнү толук бүткөн, толук бүтүп, толук камдуу иштеп жатат. Бирок бүгүнкү күнгө чейин ошол мамлекеттик баланска өткөзө элекпиз. Кудай буйурса даярдап атабыз. Мамлекеттик баланска өткөзүш үчүн болгон документтерибиз даяр. Алар дагы өздөрүнүн кабыл алуучу органдарын даярдап атышат. Кудай буйурса ушул жылдын аягына чейин өткөзүп бүтөбүз деген үмүттөбүз. Бишкек Ош коридору өлкөнүн түндүгү менен түштүгүн байланыштырган негизги каттан болуп эсептелет. Жолдун оңдолушу жолоочу менен айдоочуларга эле эмес, жергиликтүү жашоочуларга дагы ыңгайлуулук алып келди. Дорога отлично. Жаңы жол салынганы көңүлүм тынч болуп калды. Мурда карама каршы тилкеге чыгып, унаа кырсыктары көп катталчу. Көбү эрежени билбей унаа башкарат, адамдын убалына калышат. Азыр ортосун тосмо бөлүп жакшы болуп калды. Сейчас машин много.
Элге ыңгайлуу болуп калды. Жээгинде жөө адам басчу жер бар. Түнкүсүн жарык, ээнеркин басып калдык. Ограждение-то очень хорошо сделали. Калктуу конуштарда тосмонун үстүн бийиктетип жатат. Бул абдан маанилүү. Анткени жаштар жолду кыскартам деп өзгөчө түнкүсүн ашып түшүп аварияга кабылып жатат. Негизи жолдун курулушу маанилүү. Уже люди не переходят через это. Жол коопсуздугун көзөмөлдөө кызматынын сунушу менен кытайлык компания кошумча жумуштарды жасады. Айрым жөө адамдар эрежени сактабай тосмону ашып түшүп, унаа сүзүп кеткен учурлар катталган. Жыл башынан бери түнкүсүн 51 адамды унаа сүзүп, 10 каза болгон. Терс көрүнүштүн алдын алуу максатында калктуу конуштардагы тосмолор бийиктетилди. Жолдун курулушу аяктап, колдонууга берилгенден кийин видео көзөмөл орнотуу пландалууда. Чакырым созулган баштапкы долбоорго 71 миллион доллардан ашык каражат сарпталды. Ал эми ашып калган 18 миллиондой акчага Уна базардан Бишкек шаарынын кире беришине чейин 7.4 чакырым жолдун курулушу жүрүп жатат. Кошумча аралыкка дагы асфальт басылып бүттү. Жумуш аба ырайы сууктагыча уланат. Азыр жаан чачынга карабай электр түркүктөрүн орнотуу иштерин жүргүзүп жатабыз. Буга жаан таасирин тийгизбейт. Тротуар жол белгилерин коюу, латок салуу жана башка жумуштар калды. Анын баарын кийинки жылы жай айларында аяктайбыз. Быйыл асфальтты толук басууга жетиштик. Кышы менен иш токтобойт. Ишкананын бетон асфальт чыгарган заводунда 40 жумушчу эмгектенет. Алардын экөө Кытай адистери, калганы жергиликтүү тургундар. Суук мезгилде камбылга көрүлүп, күн жылыганда жолдун калган бөлүгүнө керектелет. Бишкек Каравалта жолуна асфальт ушул жактан чыгат, жана бетон ушул жактан чыгат. Асфальт заводубуз 1 саатына 160 тонна асфальт чыгара алат саатына. Бетон заводубуз болсо, 2 бетон завод бар бизде, көрүп тургандай. Бирөөсү 45 кубтан чыгарат ар бир саатына. Ошондо эко бириккенде 90 куб чыгарат бир саатына. Жана биздин дробильный аппаратыбыз бул жакта орнотулган. Кышкысын асфальт заводубуз токтойт. Асфальт кышкысын басылбагандыгына байланыштуу бетон иштери жүрө берет жана бетон изделиялар чыгарылат. Кошумча жасалып жаткан Бишкек шаарынын босогосуна чейин созулган жолунда дагы жасалчу жумуштар арбын. Көчөлөрдүн кесилишине суу алып өтүүчү түтүктөр көп керектелет. Биз кыш аяктагыча эсептелген курулуш материалдарын топтоо менен алектенебиз. Экономиканы өнүктүрүү үчүн жол транспорттук инфраструктураны жакшыртуу чоң мааниге ээ. Буга чейин түндүк түштүктү бириктирген жалгыз Бишкек Ош жолунда алгылыктуу оңдоо иштери болгон эмес. Бишкек Карабалта жолун курган бул компания түндүк түштүк жолунун курулушундагы 3-чү фазасынын эпкин башкууганды участогунда да жол салууда. Адистер өлкөдө стратегиялык жолдорду куруу, калктын турмушун жакшыртууга шарт түзөрүн белгилеп келет. Кыргызстанда 95% жүк автожол аркылуу ташылат. Жана анын ылдамдыгынан баалар менен экономиканын өсүшү көз каранды. Соңку жылдары мамлекет стратегиялык жолдорду куруу жана калыбына келтирүүгө чоң маани берүүдө. Уланбек Тиканбаев, Умар Малашев, Ала Тоо 24.